Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, көк бөрү сүйүүчүлөрү! Сиздер менен кайрадан Онли Топ каналы. Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясы маалымдагандай, Нооруз майрамына карата турнир 13-марттан 21-мартка чейин Чолпон Ата шаарында өтөт. Чүчү кулак 12-март күнү саат 17:00дө болот. Мындан тышкары 18, 19-март күндөрү АКШдан келген ковбой конокторубуз менен көргөзмө оюндар да болот. Жогорку лигадагы командалардын курамы менен тааныштырууну улантабыз. Бүгүн Ош облусунун Достук командасы тууралуу кеп кылабыз. Курам төмөндөгүдөй: биринчи Кыяз Ниязов, экинчи Айбек Темирбаев, үчүнчү Эрсултан Айдархан уулу, төртүнчү Марлис Койгелдиев, бешинчи Адилет Адисбек уулу, алтынчы Бекболсун Алтынбек уулу, жетинчи Бактияр Таалайбек уулу, сегизинчи Улан Насакеев, тогузунчу Темир Молдокулов, 10-унчу Арген Абдуллаев, 11-инчи Астаркул Табышев, 12-инчи Ильяс Исаков. Буга чейин Жоодар Жолчу уулу да Достукта ойнойт деген ойлор айтылган. Бирок кечээ күнү Ала Тоо Жоодар команда менен келишим түзгөнүн жарыялады. Мындан тышкары Ала Тоого тажрыйбалуу Айбек Иманалиев да келген. Бул эки оюнчу Бакай Султан уулу менен Тынчтык Океновдун ордуна келишкени айтылууда. Алдыда биринчи лигада ойной турган командалардын курамы менен тааныштырабыз. Бакубат Талас командасы: биринчи Абсамат Догдурбек уулу, экинчи Азамат Жортбеков, үчүнчү Акыл Сагынбек уулу, төртүнчү Саламат Жанузаков, бешинчи Майрамбек Бекмырза уулу, алтынчы Нурсултан Райымберди уулу, жетинчи Суусарбек Шамбетов, сегизинчи Маданбек Алтынбек уулу, тогузунчу Сыймык Бакир уулу, 10-унчу Мирбек Жаныбеков, 11-инчи Нурбек Кашымбек уулу, 12-инчи Сыймык Булан уулу. Команданын жетекчиси Жумаев, машыктыруучусу Мамбетов. Кочкор районунун Ак Барс командасы: биринчи Неман уулу Батырбек, экинчи Кылымбек Маратбек уулу, үчүнчү Адис Батырбек уулу, төртүнчү Илгиз Туратбек уулу, бешинчи Элзар Барктабас уулу, алтынчы Актан Сираждинов, жетинчи Марс Жекшенбек уулу, сегизинчи Мирбек Муташев, тогузунчу Чолпонбек Ибраев, 10-унчу Бекказы Биримкул уулу, 11-инчи Исхак Бекболот уулу, 12-инчи Тобокел Каниет уулу. Команданын жетекчиси Эсентур Кубанычбеков, машыктыруучусу Жолдошбек Таалайбек уулу. Школа Көк бөрү командасы: Мирлан Сираждинов биринчи катар саны менен, экинчи Алымбек Кедейбеков, үчүнчү Арслан Таалайбеков, төртүнчү Бексултан Дүйшенбеков, бешинчи Тайнычбек Талантбек уулу, алтынчы Сыймык Кайырбек уулу, жетинчи Болотбек Калыбеков, сегизинчи Азимбек Тургунбеков, тогузунчу Сейитжан Абдумурат уулу, 10-унчу Элмурат Эшмуратов, 11-инчи Медербек Алыгулов, 12-инчи Тилек Мусабеков. Команданын жетекчиси Элмар Мантаев, ал эми машыктыруучусу Белек Мукаев. Нарын жергесинин дагы бир командасы Кыраан: биринчи Тариэл Койчуманов, экинчи Нурсултан Абыкен уулу, үчүнчү Майрамбек Абдырайымов, төртүнчү Төлөбек Кемелбеков, бешинчи Каныбек Жүзүмбай уулу, алтынчы Үсөнбек Жолдошбек уулу, жетинчи Адилбек Шаршенбеков, сегизинчи Жолдошбек Жакыпбеков, тогузунчу Таалайбек Майрамбек уулу, 10-унчу Адилет Шамшидинов, 11-инчи Жайлообек Султанбеков, 12-инчи Бактыбек Кемелбеков. Команданын жетекчиси Руслан Жумадиев, машыктыруучусу Кубан Кендирбаев. Талас жергесинин Айтамга командасы: биринчи Билал Темирбеков, экинчи Жанболот Муратбек уулу, үчүнчү Ырыскелди Мергенбай уулу, төртүнчү Аскар Алышев, бешинчи Байгазы Абылгазы уулу, алтынчы Төрөгелди Байжигит уулу, жетинчи Нурислам Тимур уулу, сегизинчи Нургазы Байышев, 10-унчу Бекзат Мамытов, 10-унчу Акберди Кеңешев, 11-инчи Бектурган Жылдызбек уулу, 12-инчи Кутберди Арстанбеков. Жетекчиси Арстанбеков, машыктыруучусу Мырзабек уулу. Чүй облусунун экинчи курамасы саналган Ак Шумкардын курамы төмөндөгүдөй: Рамзат Бөкөнбаев биринчи катар саны менен, экинчи Темирлан Шаршанбек уулу, үчүнчү Азат Бейшеналиев, төртүнчү Сыймык Насырынбеков, бешинчи Болоткан Элчибеков. Алтынчы Калкаман Акбаржан уулу, жетинчи Калыс Эркинбек уулу, сегизинчи Арген Кадырбеков, тогузунчу Рустам Малашенко, 10-унчу Арген Карыпбаев, 11-инчи Иса Макеев, 12-инчи Бакыт Жунушалиев. Команданын жетекчиси Манас Дөталиев, машыктыруучусу Чыңгыз Сейиткулов. Нарын облусунун курамасы саналган Намыс командасы. Бирок белгилеп коючу нерсе, бул команданын курамындагы оюнчулардын көпчүлүгү мурдагы Сонкөлдүн улакчылары. Биринчи Руслан Карагулов, экинчи Ырысбек Аманбеков, үчүнчү Султанбек Азамат уулу, төртүнчү Канат Мукашев, бешинчи Урмат Кумарбек уулу, алтынчы Элеман Ормонбек уулу, жетинчи Дастан Руслан уулу, сегизинчи Субан Эмилбек уулу, тогузунчу Нурболот Санжаров, 10-унчу Айтбек Жолдошбек уулу, 11-инчи Адилет Таалайбек уулу, 12-инчи Бексултан Жапаркулов. Команданын жетекчиси Чыңгыз Мукашев, машыктыруучусу Бакыт Бекбоев. Ат башы курамасы төмөндөгүдөй: Анарбек Сурабаев биринчи катар саны менен, экинчи Баэл Ырысбеков, үчүнчү Сталбек Жолдошбек уулу, төртүнчү Урмат Абдилкажыр уулу, бешинчи Рустам Мүдүнов, алтынчы Элеман Жээналиев, жетинчи Улангазы Казаков, сегизинчи Бакыт Курман уулу, тогузунчу Тынчтык Автандил уулу, 10-унчу Канат Турдубеков, 11-инчи Улан Байымбет уулу, 12-инчи Мирлан Келдибеков. Команданын жетекчиси Руслан Өмүралиев, машыктыруучусу Жумамүдүн Садиев.